Казакстандан темир жол менен ташылган көмүрлөр Маймакка келип түшүүдө. Бир апта мурун эле бул базага 400 тоннадан ашык кара жыра көмүрү келген. Бирок жылдагыдан 600 сомго кымбат. Маймак менен Таваш шаарынын аралыгын эске алуу менен жергиликтүү бийлик жана монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин жетекчилиги аталган көмүр базасы менен сүйлөшүп, бааны бир аз ылдый түшүрүшкөн. Былтыр 4100төн сатканбыз. Быйылкы партия азыркы бүгүнкү келиши 4700төн болду. Кара жырасы. Менен башка базаларда Бишкекте 5000 сом. Анан өткөндө биздин губернаторубуз Бактыбек антимонополиянын начальниги Нуржан жигиттер кийлигишүүсү менен суранычы менен ошо 4700гө токтодук. Көмүр базада бир гана шабыркүл сатылат. Тараза видео көзөмөл коюлган. Облус тургундары жүк ташуучу автоунаа менен барып алып кетишсе болот. Мынакей тараза турат, погрузчик турат, келет, жүктөйт, акчасын кассага төлөйт, алып кете берет. Менен 4700төн анан алып барып көмүр саткычтар канчадан сатат, анан мен ишим жок. Бул жерден 4700төн. Эртең менен саат 8тен кечки 6га чейин иштейбиз. Базар күнгө карабайбыз. Казакстандан ташылып келген көмүрдүн баасына облустагы монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги тарабынан тынымсыз мониторинг жүргүзүлүп жатат. Манас районунда 5000 сомдун айланасында бул автоперевозка менен доставка кылышып атат. Кара Бурада ушу 5000 сомдон 5500 сомго чейин импорттук көмүр. Жана Бакай ата Талас шаарында ушул 5500 сомдон 5900 сомго бул уже капталып реализация болуп жатат. Азыркы күндө кандай болбосун баа өзү базар шарты менен турат. Бирок биз ушу элге учурдан пайдаланып кайрыла кетмекчибиз. Кыштын ызгар суугун күтүп отура бербестен эртелетип көмүр отуну менен өздөрүнүн үйүн эртерээк камсыздап алууларына биз тилектеш элек да. Быйыл Талас облусунда кышка камалга көрүү эрте башталды. Министрлер кабинетинин тапшырмаларына ылайык көмүр ташып келүү жагы дагы эрте уюштурулду. Камсыздоо боюнча токтолуп кете турган болсок, жылдагыдан биз сентябрь айларында ушул нерселер байкалар эле, ушу камсыздоо жагы. Бирок быйыл ушу августтан орто ченинде эле эртелетип, мынакей 6 вагон, башкача айтканда 400 тонна келген. Келерки жумада дагы 8 вагон келет. Ал эми кийинки айга ушу 25 вагон келиши күтүлөт деп ушундай өздөрүнүн маалыматын билдирүүдө да. Талас облусу күз-кыш мезгилине жылына 58422 тонна көмүр керек дейт. Анын 51630 тоннасы тургундардын, калганы бюджеттик мекемелердин керектөөсүнө кетет. Жалпысынан бизге керектелүүчү көмүрдүн 12%га көмүрлөр түшүп калды. Башкача айтканда 7000 тоннанын тегерегинде көмүрлөр түштү. Негизинен керектөөбүздүн дээрлик 90% ушул Казакстандан ташылып келген көмүр менен камсыздалат. Ошол себептен бүгүнкү күндө көмүр ташуу боюнча дээрлик бүт аракеттер көрүлүп атат. Күн сууктаган сайын транспорт, күйүүч май жана башка экономикалык жагдайларга байланыштуу Казакстандан келген көмүрдүн баасы бир орунда сакталып турбасы белгилүү. Андыктан кышка көмүр отунун камдоону эртелетүү зарыл. Бул максатта импорттук, ошол эле учурда ата мекендик көмүрлөр дагы быйыл эрте ташылып келүүдө. Нурсултан Курманбеков, Бексултан Рахатбек уулу, Кара Бура району.